jungle. Қансыздандыруунун эки түрү болот. Ал милдеттүү жана ыктыярдуу. Дал ошол милдеттүү қансыздандыруунун бири болгон медициналык қансыздандыруу боюнча дагы бир суроо. Саламатсыздарбы? Бүгүн бизде конокто Саламаттык сактоо министрлигине караштуу милдеттүү медициналык қансыздандыруу фондунун Ош аймактык башкармалыгынын адиси Набиева Гүлбара Бурханова менен болмокчу. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Биздин студияга кош келипсиз. Алгач эле ушул темабыздын башында эле милдеттүү медициналык камсыздандыруу деген эмне? Милдеттүү медициналык камсыздандыруу деген бул жарандарды медициналык жардамдан кепилдик алат деген ошол бизде Кыргызстанда мамлекеттик кепилдик программасы иштейт. Бул 97-чи жылдан бери мамлекеттик кепилдик программа иштейт. Бирок аты милдеттүү медициналык камсыздандыруу дегени менен ал ушул күн жылга чейин ал баягы милдеттүү болгон эмес да. Закон быйыл кабыл алды. 2023 жылы апрель айынан баштап ушул законго эме болуп азыр бардык камсыздандырылбаган жарандарды биз милдеттүү түрдө азыр камсыздандырып ушул медициналык жардамды бар түрлөрүн көрсөтүп жатабыз. Демек буга чейин бул ыктыярдуу болгон же болсо мыйзам түрүндө иштеген эмес. Ооба. Быйылкы жылдан баштап милдеттүү түрдө бардык жарандарды бардыгына милдеттүү түрдө биз бардыгына камсыздандыра алган эмеспиз. Бирок мамлекеттик кепилдик программа иштеп келген. Ошо 790-чу токтом менен иштеп келген. Быйыл мына сентябрь айында 21-чи сентябрда 493-чү токтому менен министрлер кабинетинин токтому менен азыр бул мамлекеттик кепилдик программа жаңыланып өзгөртүүлөр киргизилген. Ушул өзгөртүүлөр боюнча деги эле ММК фондунун иши боюнча халк арасында кандайдыр бир иштер жүргүзүлүп атабы? Ооба, биз мына милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду бардык аймактарда ар бирибизде мына аймактык башкармалыктар бар. Ошол Бишкекте өзү центральный аппарат деп коебуз, алар өздөрү ушул иш чараны ар бир ушул областтарга келип жетекчилер менен иш жүргүзүп калк арасында жүргүзүп мына биз аймактык башкармалыктагы адистер дагы жерлерге барып ушул эл менен сүйлөшүп камсыздандырылбаган жарандарды кандай ушул медициналык жардам алууда кандай жеңилдиктер бар ошолор менен тааныштырып мына азыр мына мыйзам кабыл алгандан бери мына камсыздандырылбаган 21 жаштан жогорку студенттер анан чет жактан окуган студенттер иностранный студенттерди азыркы күндө мына иш чаралар жүрүп атат ректорлор менен жолугушуулар жүрүп атат ушул чет жактан келген студенттерди камсыздандырылыш керек милдеттүү түрдө деп ушундай чоң демек милдеттүү камсыздандыруу кыргыз жарандарына гана эмес чет өлкө жарандарында тиешелүү милдетти ушул жерде Кыргызстанда окуп аткан чет өлкөлүк студенттерге дагы сөзсүз түрдө камсыздандырылыш керек деп ушул бизде азыр полис ММК полиси деп коебуз ошону алсын деп азыр ошол боюнча иштер жүрүп атат. Кантип ошол камсыздандырууну ала алабыз? Эмне кылышыбыз керек? Азыр мен кыскача айтып кетейин мына кимдер бизде мына мамлекеттик кепилдик программада үч категориядагылар алар мына жеңилдиктер менен пайдаланат акысыз пайдалана турган мисалы камсыздандырылган жарандарды мына ошо биринчи категорияга киргизген бул жерде 9 категориядагылар бул мисалы иштеген жарандар мына иштеген жарандар биз айлыгыбыздан работодатель ошо ишкер эмес 2% отчисление кылып турат. Анда иш берүүчү иш берүүчүлөр тарабынан.
Андан сырткары ким мына полис алгандар, алар дагы автоматически камсыздандырылган болот. Ал эми мына айыл жерлерде фермерлер, алар дагы өзүнүн баягы үлүш жерлерине определённый акчаны төлөйт го, алар дагы ошолор камсыздандырылганга кирип кетет. Пенсионерлер 70 жашка чейинки, анан окуучу балдар, окуучулар алар 16 жашка чейин, ал эми бая кеч барып калган окуучулар болсо, алар 18 жашка чейинки деп эсептелинет. Анан студенттер 21 жашка чейин, анан ким баягы иштебегендер официальный незарегистрированный деп коет го, ошолор эмеге милдет центр службы занятостига барып регистрация болсо, алар дагы камсыздандырылган болуп киришет. Ана иштей жоктор. Эмнеге барып келиш керек? Иш менен камсыз кылуу кызматына барып, ошол жерден каттоого туруш керек. Ооба. Анан военнослужащийлер и ким социальный пособие алгандар, ошол 9 категория, бул застрахованный. Андан сырткары эң чоң категория, бул 36 категория, бул баягы социальный категорияга киргендер, бул баягы аярылуу катмарлар деп коет го. Ошого мисалы илгертенде бул баягы участники Великой Отечественной войны деген бар, инвалиддер, мисалы батыр энелер, ВИЧ, СПИД менен ооругандар, согуштун баягы ардагерлери, дети сироты, инвалиды дегендер бар. Ошолор бардык ошо 36 категорияга кирет. Өзгөчө оорусу барларчы, мисалы. Ал 3-чү категориядагылар, алар основному диагнозу деп коет, негизги оорусу бар эмелер. Алар дагы ошол 18 категорияга кирет. Булар мисалы кош бойлуу аялдар. Кош бойлуу аялдар учетко тургандан, төрөп, төрөттөн кийин 10 жумалыгын ичинде дагы булар ошол категорияга кирет. Ошолор эгерде ошол периодда дарыгерге кайрылса, баары аксыз болуш керек. Анан сырткары мына туберкулез менен ооругандар, бронхиальный астма менен ооругандар, эпилепсия менен ооругандар, сахарный диабет, несахарный диабет менен ооругандар, бешенство, ушул окшогон 18 категориядагы, 3-чү категориядагы ушул категориядагы жарандар кирет. Ушул категориядагы адамдар дедик, азыр камсыздандырылган, булар автоматтык түрдө камсыздандырылат экен, туурабы? Ооба. Ошол камсыздандыруу полиси дейли. Алгандан соң кайсыл ишканаларга өз эмесин берет, действиясын берет. Мисалы үчүн кайсы аптекалардан барып ала алат ошол нерсени, кайсыл клиникаларда ошол кызматтарды ала алат, акысыз болуп же болсо жеңилдик болгон. Полисти айтып атабыз, а? Мисалы полисти алып, алар камсыздандырылган болсо, көбүнчө жарандар кайсы учурда полисти алышат? Качан ооруканага жатам деп калганда полис алып келбесең, саплатан көбүрөөк төлөйсүн деп эле анан ошондо келип калышат. Бирок бул жерде айтып кете турган нерсе, полисти алып эле ошол күнү ал күчүнө кирбейт да. Полисти алганда биздеги мына полис боюнча положенияда 5 күндүн ичинде только күчүнө кирет. Ошон үчүн алдын ала полисти алып, даярданып, пландуу түрдө жатса, этап. Ошондо анан кийин ошол күчүнө кирип, ал ошол застрахованный болуп, камсыздандырылган болуп, анан кошумча төлөөсүн ошондо азыраак төлөйт. Мисалы келтирсек болобу? Мисалы, кош бойлуу аялды алайлы. Кош бойлуу аялды азыр мен айтып кеттим го, бул категория жеңилдиктери. Мисалы, кош бойлуу аял каттоого турду поликлиникага бир кыйсы. Каттоого тургандан баштап ал ошол жердеги анализдерди тапшырат, акысыз тапшырат, наблюдениясы акысыз болот. Мурда кош бойлуу аялдарды мындай общий эле соматологический услугалар бесплатный деп эле койчу эле осмотр эмелерди. Азыркы жаңы мамлекеттик 493-чү токтомдо ал жакта уже баягы лечениясы, дарылоо баягы каристерини башка эме кылганда азыр уже кош бойлуу аялдар 50% төлөйт деген жаңылык кирген. 50% төлөйт. Төлөйт турган. Эгер стоматология болсо. Эгер стоматология. Ата калган услугалары бардыгы беременный болсо акысыз болот. Дарылоо, төрөттү, даже кесарево сечение, ол операция болуп калса, ал да бесплатный болот. Бул мамлекеттик гана
Ишканаларда ошондой жеңилдик ала алабы же жекелерге дагы? Жок, бул только мамлекеттик ишканаларда эле. Жеке клиникага барып, УЗИге түшсө же дагы төрөсө, ал жакта өзүнүн прескуранты бар, ошо менен төлөнөт. Эгер ошол эмелер каралбай калган болсо, мисалы үчүн ал камсыздандырылган, ошол эле мезгилде мамлекеттик клиникаларда дейли, больницаларда дейли, анысына карабастан эле акча алып атат дейли. Анда эмне кылыш керек жаран? Бизде шыр байланыш деп коет, орусча горячая линия деп. 113 бизде Бишкекте ошол милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун өзүндө түзүлгөн. Мурда рабочий күндөрү мына 5 күн иштесек, ошо 5 күн биздин ал жакта адистер отурат, телефонго жооп берип эме кылып турат, анан кимде кандай болсо биздин аймактык башкармалыктарына кайрадан эме жөнөтөт, биз эме кылабыз же өздөрү жооп берет, ошол жерде ошондой жалобаларды кабыл алат. 113 деген номерге чалыш керек. Ал эми жакында мына бир жума болду. Бизде ошол милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду күнү-түнү круглосуточный ошо шыр байланышты эме кылышты, иштетишти. Азыр адистер дежурство менен күнү-түнү жарандардан ошонун баардыгын кабыл алып атышат. Демек 113 номери ал тынымсыз иштейт. Ал тынымсыз, акысыз. Дайым чалса болот. Азыр дайым чалса, ошол жерден жоопту алса болот. Эң сонун. Демек биздин ар бир жаран эгер камсыздандырылгандагы кандайдыр бир өзүнүн укуктары же башкалары бузулган болсо 113 номерине чалып кайрылса болот экен. Ал эми илгертен эле ал бизде бар, эгерде баягындай жазуу түрүндө баягындай жалобалар болуп калса, алар бизге өзүбүзгө деле мына аймактык ар бир башкармалыгыбызга келип туруп деле жазса, биз ошол эмени карайбыз. Туура эмес ушундай чара көрүп врачтар деле кээ бирде мындай эме болуп калышы мүмкүн, туура эмес соплатасын туура эмес алып калышы мүмкүн, же дагы башка дагы орой мамиле, дагы башка ар түрдүү эмелер түшөт да даттануулар. Ошого биз карайбыз. Камсыздандыруу боюнча клиникалар түшүндүрүп берүү милдети коюлганбы, коюлган эмеспи? Мисалы үчүн мен кайрылып келип калдым, мен камсыздандырылган жаран катары, алар мага менин эмнелерим жеңилдетилген болот, эмнелерим акысыз болот дегенди түшүндүрүп бериш керекпи же? Мамлекеттик бардык саламаттык сактоо уюмдарда ушул мамлекеттик кепилдик программа илинип турат. Анан биз алар менен тыгыз байланышта иштеген үчүн утуруп мына жаңыланганда мына 790 илинип 790го дагы 2015 жылы чыкканда андан бери мына почти 7 жыл дегенде өзгөрдү. Бирок аларга утуруу өзгөрүүлөр кирип турган, жаңыланып. Анан ошондо алар да утуруу жаңыланып илип турган эл үчүн. А быйыл мына эми 493 чыкты. Азыркы мына саламаттык сактоо уюмдарынын баарында эле ошо жаңы мамлекеттик кепилдик программа илинип турат эл үчүн. Шыр байланышта жазылган, азыр эл уже баягындай эмеси көтөрүлүп калды да, билими. Анан ошентип телефон чалуулар көбөйдү, ошон үчүн дагы күнү түнү да иштей турган шыр байланышты ачты. Биз мына милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду эл менен тыгыз эле иштеп атабыз. Аптекалардын кайсынысына таралат бул эме? Аптекалар боюнча шаарда эми көп аптека райондордо. Бизде Ош области, Ош шаары боюнча мына 23 жылы 42 аптека биз менен келишим түзгөн. Ошол келишим түзгөн аптекалардан кошумча программа, мамлекеттик кепилдик программанын негизинде дары дармектерди кошумча программа боюнча 50% жеңилдиктер, ал эми кепилдик программа боюнча 90-дан 100%га чейин десек болот жеңилдик, ошолор акысыз. Булар кимдер? Бул 5 түр ооруларга. Бул бронхиальный астма менен ооругандар, эпилепсия менен ооругандар, онкологиянын 4-түнчү клинический стадия деп коет го, уже акыркы эме стадиясына баягы наркотический препараттарга эме болуп калган, муктаж болгон бейтаптар ошолор. Анан мына психикалык оору жактан ооруган бейтаптар, мына шизофрения, аффективное расстройство деген оорулар ошол бар болуп 5 наименованияда ошолор почти акысыз десем деле болот. Эми аз эле акчасын төлөп калат.
калган мамлекет биздер төлөп берет. Аны алыш үчүн дарыканаларга алар кандайдыр бир документ көрсөтүш керек, иш кагаздарын же өздөрү 20 жылга чейин баягындай кадимки рецепт деп иштетчилик, ошондой рецепттер менен колдонуучу беркиндей мамлекеттик кепилдик сары рецепт деп коет элек, берки көк рецепти. А 20 жылдан уже баштап бардык баягы электронный болуп өткөндөн кийин бизде дагы электронный рецепт деп дарыгерлерге жеңилдик болсун деп электрондук рецепт киргизилген. Алар баягындагы рецепт толтуруп отурбай, бардыгын базага киргизет. Ал жака бейтаптын паспорт пинин кирип, дарыларын барын назначенияларын жазып киргизгенден кийин, ошол эле бейтаптын фамилиясы пини менен автоматически барып аптекага барганда рецепттин номерин эле жазып берет. Бейтаптын пинин жазып берсе, ошол мен айтып кеткен ошо 42 аптекага мисалы барса, ошол жерде сразу чыгат. Алар да автоматически пинин терсе аптека, ошол бейтаптын назначениясы чыгып, алар ошол бойдон анан отпуска кетип, ал автоматически рецепт толуп, ал биздин милдеттүү медициналык камсыздандыруу фондунун базасына түшүп, биз ошол боюнча анан карай алабыз. Демек, ошол боюнча акча төлөнөт аларга. Санаптык эмеден алса болот экен да? Ооба. 42 аптека деп калдыңыз. Кепиптерин атын атасак болобу? Же ал бир жерден көрсөк болобу ошол тизмени? Өзү ал тизме бизде бар, анан райондордо деле өздөрүнүн аптекаларын билишет. Райондо өздөрү уже билишет кайсы аптекалар иштегенин. Шаарда деле илинип турат эмелеринде кайсы аптекалар менен ал ачык айрын эле илинип турат. Милдеттүү медициналык камсыздандыруу менен иштейбиз деп жазып коет үстүнө. Анда аптекага кирип, эгер ошондо жазууну көргөн болсо, демек бирок ошону менен да көбү колдонбойт да, билбейт деле. Оорубасаң барбайсың, билбейсиң дегендей да, а баягы дайыма хрониктер бар го, постоянно ичип жүргөн, например, гипертониктер бар десек болот. Алар постоянно ошол эналаприл, амлодипин, бисопролол, башка деген дарыларды дайыма алып жүргөндөр, алар любой жерден барып табышат, билет. Сурашат кээ бирде, мисалы жакын арада мына Украинада согуш болуп, ошол жактан мынау психикалык ооруларга психотропный дарылар ошол жактан чыкчу экен да. Анан азыр ошолор келбей калып, азыр көп бейтаптар ошого муктаж болушуп чалып атышат да, ошол кайерден тапсак болот, кайсы аптекада ушундай кичине көйгөй болуп атат. Анан болгонуну эми биз тараптан дагы жардам берип, ошол аптекада билип жардам беребиз, ошол аптекада бар экен, ошол жака кайрылыңыз, ошол жерден алсаңыз болот деп. Ошондой дарыларды алмаштыруу жолдору каралган эмес да бизде? Башка дары дармектер? Эми жок, бизде врачтар генерикалык аталышта дарын жазса, ошол дарынын баягы торговый наименование деп коет. Анда мисалы бир дарыга бир 4-5 аты болушу мүмкүн, башка баягындай фирманын аттары болот да. Ошолор бизге кирген аттар болсо, ошол дарынын заменителине алар ошол аптекадан алса болот. Эми эң кызыктуусу дегендей, канча сом төлөнөт милдеттүү камсыздандыруу полисине? Полис боюнча Кыргызстандын жарандары 1722 сом төлөйт. 1722 сом бул канча убакытка? Бул бир жылга. Бир жылга. Кыргызстандын жарандары бир алганда сразу 1722 сомду төлөш керек дагын. Ошол полис берилет. Полис менен анан бул камсыздандырылган жарандардын укугуну колдонуп ошондой эме кылса болот. Ал эми чет элдик жарандар бул эки бөлүп алса болот полисти. 6 айга анан 1 жылга. 6 айга 8196 сом. Ал эмеге 1 жылга 16391 сом төлөп туруп. Алар Кыргызстанда жүрүү мөөнөтүнө ылайыктап тура алса болот. Кээ бирде баягы 6 айга эле эме болуп калат го, регистрация болуп калат. Ошондо ошондой кылып алса болот. Жанакындай 1 айга келгендерчи? Алар кандай кылат? Анда мурда баягы 2 айга деп деле уруксат берилет эле. Азыр строго бизде дагы жоболор өзгөрүлүп эме болуп турат. Бир айга келсе ошон үчүн ровно 6 айга деп 6 ай и 12 ай деп эме бөлүнгөн да эмесичи төлөмү. Ошондо мисалы үчүн мен чет өлкөнүн жараны болуп туруп Кыргызстанга келип бир айга келген болсом деле мен 6 айды алышым керек.
Мен азыр жалпылап айтып кетсем, мисал үчүн көрүүчүлөргө сизден алган маалыматты түшүнгөнүмө караганда, мисал үчүн жумушу барлардын полистери автоматтык түрдө иш берүүчү тараптан социалдык фондко өткөрүлгөн. Анда полис деп аталбайт, аталбайт. Просто бизден ошол иштегендер 2% эме болуп, алар камсыздандырылган, автоматически камсыздандырылган, ал ошонун ичинде кетип өткөн. Ал эми 1722 сом бул камсыздандырылбаган жарандар, эч жерде иштебеген, отчисление кылбаган фермер эмес, фермерлер канча 98-жылга чейин беле? Ошого чейинкилер үлүш жерлер берилген, анан кийинкилер уже мынау жаш балдардыгы эмелер алар дагы не застрахованный болуп калат да, камсыздандырылбаган. Анан бул жерде мындай айтып кетиш керек, баягы аталары, мисалы уже пенсионер болду. Дагы эле үлүш жерге ошолордун фамилиясы кете берет дагын, автоматически пенсионер застрахованный болуп кетти да. А плюс еще бияка ошого окшогон адамдар балдарыны ал жака үлүш жерине каттатып, ошолордун атынан үлүш жерге акча төлөтсө, ошондо ал балдары да камсыздандырылган болуп калат. Эгер үлүш жерде өзүнүн атынан эле төлөнүп келе берген болсо, балдары камсыздандырылбаган баган боюнча калып кете берет. А булар автоматически уже жашы боюнча пенсионер болуп калды да, алар балдарына өткөрсө деле болот да. Демек ошондо көбүрөөк жумушсуз жарандар, жумушсуз жарандар деп эле, жумушу жок жарандар деп атайлы дагын, и дыйкан чарбадагылар, ошолор фермерлер да, эми фермерлер көбүрөөк. Алар дагы аз акча төлөсө дагы, зато алар камсыздандырылган жарандарга кирип кетет да. Быйылкы жылы өзгөрүү болду деп калдыңыз. Ошол өзгөрүүнүн негизинде дагы кандай жаңылыктар бар? Жана төлөмдөр боюнча мисалга да, дагы башка бир нерселер боюнча ошону толуктап биздин көрүүчүлөргө толук айтып берсеңиз, ушул боюнча маалымат жакшы болот. Мына быйылкы 493 токтомдо мурун мисалы мына баягы социалдык статус менен клиникалык көрсөткүч бесплатный дедик го, акысыз. 70 жашка чейинки пенсионерлер менен жөлөк пул алгандардыгы алар терапияга жатса 330 сом, хирургияга операция жатса 430 сом төлөнөт эле. Камсыздандырылган жарандардын акчасы 840 сом, операция болсо 1090 сом төлөйт эле. Азыркы мына жаңы чыккан кепилдик программада камсыздандырылбаган жаран менен камсыздандырылган жарандын айырмасын чоң кылып койду дагы. Кошумча төлөм стационарга жатканда, ооруканага жатканда азыр 8400 сом болуп калды акчасы. Терапияга жатып дарыланса, камсыздандырылбаган. Ал эми хирургияга операция болуп калса 11170 сом. Аябай мындай разницасын чоң кылып койду да. Ошон үчүн жарандарды биз мына азыр башында айтып кеттик го, алдын ала 5 күн ичинде эме күчүнө кирип атат деп атпайбызбы? Ошон үчүн алдын ала полис алып, даяр болуп, анан жатыш керек. Ал эми кээ бирки жарандар пландуу түрдө эмес, эми баягындай билбейсиң кайсы жерде кайсы күнү катуу ооруп калышың мүмкүн, баягы шашылыш түрдө жатып калышың мүмкүн ооруканага. Жарандар баягы камсыздандырылбаганды боюнча биз көбүрөөк азыр иш жүргүзүп атпайбызбы? Ошон үчүн мына азыр ооруканадагылар мисалы айтып турушат да, өтө суммасы көбөйүп кетиптир, төлөй албай атабыз деп. Ал ким күнөөлүү дегендечи? Эми ошон үчүн эл дагы билиш керек да, ушул кошумча төлөм көбөйгөндөн кийин өзү жылдын башынан келип эле ыктыяр түрүндө баягындай толтуруп полис алып жүрсө, бир жылдын ичинде оорубаса, бул төлөгөн акчасы ооруган адамга кетет мындай в общем алганда. Анан ошо бир жылдын ичинде ушундай шашылыш түрдө ооруканага жатып калат, травма алып жатып калат, ошондой болуп калганда ушул полису как раз жарайт да, иштейт. Ошон үчүн мен Кыргызстан жарандарына айтат элем, ушул полисту алып иштетиш керек. Ал эми чет мамлекеттеги келген жарандарга дагы алар дагы ушул полисту алса, андан сырткары азыр
Быйылкы мына 493-тө Евразэстке кирген эмелер бар го, мамлекеттер. Ошол жака кирген мамлекеттердин, мисалы бизде Кыргызстанда официалдуу түрдө ишке кирген болсо, ошолор дагы как застрахованный, да, камсыздандырылган жарандарына кирет, киргиз ишти. Ал эми эмелерин дагы, алардын үй бүлөсүнө дагы ошол биздин эмеге катары застрахованныйга киргизди. Андан сырткары амбулаториялык деңгээлде дагы мындай базалык, анан кошумча пакеттеги жеңилдиктер, медициналык эмелер, жардам берүүлөрдү айтып кетсем болот. Мисалы, базалык лаборатория изилдөөлөр 12 изилдөөнү ошол баягы ким кайсы жерде жашап, ошол үй бүлөлүк дарыгерлер тобуна катталган болсо, ал камсыздандырылганбы, камсыздандырылбаганбы, анын айырмасы жок. Ошол жерге катталган болсо, 12 изилдөө аксыз болот. Бирок изилдөөгө сөзсүз түрдө дарыгерине барып, дарыгеринен жолдомо алыш керек, направление. Жолдомо менен барып, лабораторияга барса, ошол 12 изилдөө аксыз жүргүзүлөт. Андан сырткары кошумча изилдөөлөр ал 42 изилдөө. 42-нин 40-ы бесплатный болот, а экөө мурда УЗИ, рентген да бесплатный болчу. Азыркы күндө ушул 493 токтомдо ал жакта 50% камсыздандырылганга төлөсүн деген эме чыкты. Себеби ал жакта баягы рентген аппарат, УЗИ аппараттарды иштетүү, баягы ага кеткен каржылоо, мындай эмелери көбүрөөк экен чыгымдары. Ошон үчүн мамлекет анын оңдошу да кыйын деп ушул жаңы мамлекеттик кепилдик программаны аны 50% төлөй турган кылып койду. Мына стоматологиялык жардам боюнча базалык пакетте 10 жашка чейинки балдар, кош бойлуу аялдар, 70 жаштан жогоркулар аксыз. Бул анан камсыздандырылган жарандарга базалык мынау көңдөй, санация эмелерди алар бесплатный. Анан лечениясы уже анан 50%га төлөйт акчаны. Дары-дармек жөнүндө айтып кеттим. Баягы 5 нозологиядагы дары-дармектер менен ал аксыз. Андан сырткары ошол поликлиникада ким сахарный диабет менен учетто турат го, ошолорго да инсулин, шприцтер да бесплатный кетет. Азыр туберкулез менен ооругандарга дагы ошол жашаган үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда жашаган аймагында катталгандарга аларга дагы мына таблеткаларын аксыз берет. Гемофилия менен ооругандар менен дагы аларга дагы бая криопрецепитат деп коет, ошону дагы аксыз берилет бая балдардын эмесине. Ошол. Анан сөзсүз бул жерде сөзсүз түрдө жолдомо керек. Мисалы, бул айтып кете турган нерсе баягы айтып кеттим го, 3 категория акысыз деп. Ошол 3 категория барса эле мага бар акысыз деп ойлошот. Ал дагы направление ошол жолдомосуз акысыз болбойт. Мен инвалид первый барып, ооба. Мисалы, ошол эле инвалид, мен инвалидмин, менен акча алып койду деп, бирок направлениясыз келүүмө кылган болсо, ага да төлөш керек болуп калат акчасынычы. Себеби ал направление алып келбеди. Ошол эле социалдык айрылуу, мен батыр энемин, мага акысыз болуш керек эле деп айткандар болот да, бирок направлениясы келип алса, ал да акчасын төлөйт. Ошон үчүн баардыгы ключевой роль бирде направление болот. Направлениясыз баардыгы платный болот дегенде төлөш керек акча. Демек өзүнүн жергиликтүү дарыгеринен сөзсүз жолдомону алып туруп, анан барыш керек. Ошол камсыздандырууга каралган өзүнө керек нерсени алыш. Льготаны алыш үчүн ошонун баардыгы через направление болуш керек. Эң сонун, Гүлбара эне, сизге рахмат чоң бизге берген маалыматыңыз үчүн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мен айта кете турган нерсе, бул камсыздандыруудагы эң эле керектүү, биз үчүн эң зарыл болгон нерсе бул биздин ден соолугубуздун кепилдиги деп ойлойм. Ошон үчүн эмне дейсиз? Камсыздандырылгандардан болобу? Камсыздандырылган, ооба. Эл камсыздандырылган. Көрүшкөнчө, саламатта туруңуздар.